Негизги өкүтү бир гана президент Садыр Жапаров мойнуна алыш керек. Себеби ал өзү айткан, баардык нерсени мен өзүм мойнума алам деген, туурабы? Шайлоо жокко чыксынбы? Шайлоо жокко чыксынбы? Мына биз ушул нерсени гана требовать этебиз. Жок. Төрайымга баягыдан бери биз бир нерсени требовать этип келгенден кийин бул жактын дагы бир сөзүн угайлы. Ошого карап бүгүн кечке чейин дагы чечим чыгарабыз. Катыраак! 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 Кечээки жанагы Алло. Расмий Алло. сайтка чыккан таблицанын катасы үчүн мен кечирим сурайм. Бирок бул биздин иштейт. Буга мен кепилдик берем. Азыркы учурда биздин система так иштеп атат. Ошондой эле бул алдын ала маалыматтар деп эсептелет, юридикалык мааниге ээ эмес деген мыйзамда норма бар. Баардык шайлоонун натыйжалары ар бир участка боюнча, ар бир округ боюнча жана республика боюнча кол менен саноонун жыйынтыктары боюнча чыгарылат. Жок, жыйынтык жок. Протокол жок. Кана протокол? Официально расмий өзгөр билдирбедиңерби? Шайлоо өттү деп. Азыр протоколдор келип түшүп атат. Эгерде участкалар боюнча арыздар бар болсо, мыйзам бузуулар жөнүндө билдирүүлөр болсо, мыйзамда көрсөтүлгөн Чара көргөн жоксуңар. арыздарды округдук шайлоо комиссиясына берүүгө чакырам. Ар бир арыз ар бир Үй-бүлөңөр менен жооп бересиңер. каралып чыгат. Шайлообек жокко эле чыгарып койчу, айланайын, элди кыйнабай. Жок эле кылып койчу. Силер президентке көр казып атасыңар, эл шайлаган президентке. Былтыр жазгансыңар арыздычы, быйыл да жазып кеткиле. Тийиштүү адистер менен биздин БШКга чакырабыз. Адистериң иштебей атат. Себептер жөнүндө кеңири маалымат берүүгө даярбыз. Ой, маалыматың жок. Каяктан маалыматты айтып атасың?